Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер! Биз бүгүн кыргыз эли үчүн майрам, чоң майрам болду. Ушу 5-май күнү Конституциябыз кабыл алынды эле легендарлуу парламент тарабынан. Ушу Кудайдын тагдыры менен ушул күнгө дагы жаңы Конституциябыз ушул күнгө туш келип атат. Бүгүн ошол президентибиз Садыр Нуркожоевич жаңы Конституцияга кол койду. Эми айтсаңыз, мына атакебиз келиптир, ушу кыргыз элине кайрылуу жасап, ушул бүгүнкү, кечээки күндөр боюнча бир айта турган сөзү бар экен. Мен кыргыз элге кайрылганым эми, кыргызстандыктар, айланайындар, бул Баткенди жана кызы чуу кылгандарды өзүбүздүн арабызда, душман сыртта эмес, өзүбүздүн арабызда. Булар Кыргызстанды жок кылышка аракет кылып аткан эски 30 жылдан берки бийликтер бар. Жанагы жаш балдар, айланайындар, аяк бияка бузулбагыла, бузуктун сөзүн укпагыла. Эми Кудай кааласа, 5-майда мынакей немени кол коюп, Садыр, эми Садырга бийлик тийди. Садырга жардам кылгыла, кыргызстандыктар. Мен силерге кайрыларым, жаштар, эски 30 жылдан бери жеп жүргендер, мынакей бул жерден, Тажикстандан деле согуш чыкмак эмес, биздин өзүбүздүн арабыздын ичиндеги бузуктардын чыгарып атканы. 30 жылдан бери ичип жеп булар. Эми ушуну Садыр менен Камчыга Кудай өмүр берсин. Ушу бүгүнкү күнгө жетпей калсын деп аябай аракет кылышты булар, ата. Бүгүнкү күнгө кол койгончо булар эски бийликтер абдан талкалайбыз деди. Кыргыз элди качан болсо Кудай сактап келеатыр. Биздин ар бир сактай турган Кудай бар, айланайын кыргызстандыктар. Тиги жактан жула тартып, була жартып, жана жумурткадан кырыс дегендерди, 30 жылдан бери ичип жеген олигархтарды, эми Садыр, мен сага кайрыларым, Камчы экөөңө Кудай өмүр берсин. Экөөң тискинди бир тарткыла, акылдашкыла, анан аркаңарда кыргыз эл тур силердин. А жана бузуктарга, 30 жылдан бери Ак үйдү басып алабыз, Садырды кетиребиз деген бузуктарга эл жол бербейт. Мына мен жети облустун аксакалдарынын атынан сүйлөп атырмын. Эми силерге кайрыларыбыз, эл, айланайындар, жаштар, 30 жылдан бери биздин Кыргызстандын жаш кыздар, балдарыбыз каяктан бери тентип жүрүп атыр. Ушуга тентигенде 30 жылдан берки биздин эски бийликтер күнөөлүү. Жердин баарын жана Атакан Мадымаров, Текебаев, Роза Отунбаевалар, Атамбаевке окшогон мына кайыптан бери келаткандар баардыгы жең ичинен жердин баардыгын берип коюп, эми мине кылып атыр деп атпайбы бул Атакан Мадымаровдор. Булар оросодо ушундай кылып, чатак кылып, элди бузган, катындарын талак десе, өзүн капыр десе боло турган убакыт келди оросодо. Кудайлардан жакшылык күтүп болбойт, э. Булардан Орозо күнү карабайсызбы? Булардан жакшылык болбойт. Бул Тажикстандакты имамадыны биз, тажиктер динге жакын десек, булар капыр кылбай турганды кылды булар. Тажик эли эмес, жанагы бузукулары, э. Эми ушу тажикти да бузуп аткан биздин арабызда бузуктар. Тажиктин арасында бузуктардын баардыгы өлө турган жерге келип, кара сандыкты ачат десе, жашыкты ачат десе, булар 5-майга жеткизбей Садырды алып түшөбүз деди. Антип Аябай аракет кылышты. Аракетиңер токтоткула, мен элге кайрылат элем, айланайындар. Мына Баткендин аркасында эл туруп, бүтүн Кыргызстан. Бир уйду мүйсүзсө, миң уйдуку зыркырайт. Биз биякта ятып алып тынч жатпайбыз, айланайындар. Баткенди, силерди ачка койбойбуз. Силердин кайгыңарды тепе тең бөлөбүз. Биз силердин балдардын өтүп кеткени, биз биякта туруп ыйлагыбыз келип отуру. Эми мынакей Садырдын жок убагында, Камчынын жок убагында пайдаланган мына биздин олигархтарды, айланайын кыргыз эл, силерге кайрылат элем. Ушуларды тегиз Камчы менен Садырга жардам берели буларды таза. Эми Камчы, Садыр, сага айта турган сөз: жана бузуктарды эки тискин, бир чылбыр колуңа тийди. Эчтекеден коркпо, бир Кудайдан корк. Калган эл аркаңда сен деп турубуз. Ошо бузуктарга күчүң анча мынча неметпесе, бизге бер муну, карыларга. Биз өзүбүз буларды кандай кыларыбыз, өзүбүз билебиз. Эл журт туруп жерде. Булар кандай дем алып атканын ушунга чейин көрдүк, билдик. 30 жылдан бери ушул чек араны чечип койсо болот эле да. Азыр Камчы менен Садыр. Чек араны асылгандан кийин жанагы бир талайлар тажик өтүп кеткен суу ана мына деп, мына жерде да күкүрт чаак койгон Марипов болуп калды. Сүйлесең, адашпай сүйлө. Эки оозго бир эли кепил коюш керек. Тажиктерге өтүп кеткен деп кандай айтасың? Эми, айланайындар, мындайынан мен силерге кайрылар элем, садыр менен камчыга. Баягы 24-жылкы картаны өзү тийген бала ыйлабайт тажик. Ошо 24-жылкы картадан берагын Кыргызстанга кайрыйсың деп тура бериш керек. Мына булар өзү тийген бала ыйлабайт. Тажик кылдыбы? Өзү тийишти. Өзү тийишти. Биз тынч жаткан ажыдарды чакса, ажыдар эми атасын жоктотот. Кыргыз элдин ичинде, дүйнөсүндө кыргызды колдой турган эл көп, мусулмандар. Кыргыз кудай момун элбиз биз. Макул, макул дедик. Эми Тийишкен сазайын. Өзүңөр тийишти. Кылкылдаган кытайды Манас кубалап чыккан Кытайга. Эми биртке тажик тынч оокатыңарды кылгыла, корошокко сийип каласыңар. Тиягын Өзбекстан өткүзбөсө, биягын Кыргызстан өтсө, аттап өтөсүң, каякка барасың? Батыш менен чыгыш тойлоп кылгыла. Бүгүнкү жана бузуктарга имам адынын уруксатын автомат менен кыргыз автомат жок эле, силерди кудай урат. Мен мындай айтайын. Жеткизет да. Кудай бизди, кудай сактап келген ушунча жылдан бери. Өмүр бою кыргызды кудай сактайт. Биз кудайдан башкага ишенбейбиз. Эми мына жерде Атыкан Мадымаров, сага кайрыларым, Текебаев, Роза Отунбаева, мына 30 жылдан бери Сариевке окшогондор, Бекназаровдор, Каракчылар. силер аудан жакшы сүйлөгөн менен Акаев. Булар баардыгы сырт мамлекеттен жеп ичип, арам оокат менен пайдалангансыңар силер. Эми ажалыңардын жете турган жери келди. Эми мен Садырга кайрылат элем. Эки тискин бир чылбыр колуңа тийди. Аксынын 5-жылкы өлгөндөрдү коско, кечеги 10-жылда Ошто канча адам кырылды, муну коско, 80-90 бала ак үйдөн өлдү. Ушунун баардыгын кыл. Мына неметпесе, бизге окшогон аксакалдар кошо тергөөгө аралашабыз. Кандай болгон немет мыйзам менен биз аракетти кылалы дагы, жана жеген ичкен кумтөрдөн акцияга отуруп алгандар 30 жылдан беркисин куссун. Эми ашык жесе куса турган убакыт келди булардын. Баары куссун, баары. Баары куссун дагы, мен айттым эле Сооронбайга киргенде: эй, мына үч партияны чаап сал, экинчи партияга чыкпасын деп. Садыр, эми сага баары бир, булар бут тозо берет. Булар кускусу келбей туруп, ууру тойгончо эт өлгөнчө карганат дейт. Мыногу төрт беш президенттер, ушу Текебайлар, баардыгы тургандар, булар өлөрүн да билип туруп, баардыгы косколуп кетет. Анан көрө ушу бешине Садырды этишпей жоготолу деген сени кудай сактады. Булардын планы эчтеке ашпайт. Ашпай калды. Эми, жаштар, силерге кайрыларым. Кече бир Ютубте мен бир чалаула көрүп калдым. Бир журналист бардыгын көргүзүп, бир канча акча которулгандардын, Сооронбай миллиондон ушуларын. Эми, айланайын жаштар, каскыла, баардыгы мыйзам жолу менен жооп берсин. Булар колу менен ким кылса, мойну менен тартсын. Эми, Садыр, камчы, силерге кудай өмүр берсин, экөөң акылдашкыла. Мынау аксакалдар, анан мен силерге бир кайрыла турганым, курултай дегенди коюп кое турган болсоңор, биз курултайда жанагы 30 жылдан бери жеген ичкенди чукуп, баардыгын таап берет элек, мамлекетке кустурат элек. СССРдин чогулткан дүнүйөсүн чөмүч менен чогултканды булар чачып жок кылды, жеп бүттү. Эми ушуга да алымсынбай, кыргыздын тиягын тияка, биягын бияка бөлгүсү келип атыры. Атака Мадымар, башка сүйлө, сен сүйлө, жердин баардыгын куруткансың, сени кудай урсун. Мен ушу оросодо айтайын, текебаевдар, кайсы бетиңер менен оросолор чыгып, анан сары кара жашыкты ачпагыла. Анан мындай мыйзам, силердин мыйзамыңар туалетке да жарабай калды. Мен мындай айтайын, эми оросодо да ката айтпай турум силерге. Силерди кудай урсун, башка айта турган кеп жок, бирок Кудай жеткизсин. Кыргыздын эли, кайрыгер карабагыла, муну ушуларга көңүл бургула да. Мына 30 жылдан бери жеген ичкендин мал мүлкүн баардыгын тартып, чет мамлекетте жүргөн жана Кулупка окшогондорду, Кулупту атыш керек эле. Мына кече бизде вертолет, самолет болгондо, биз деле кургалбайт элек. Бул аскердин баардыгын жоготуп, курутуп, караңкы калтырган ушу Кулуп болчу. Башка сүйлөсө да, куулуп сүйлөбешиң керек эле. Сенин бара турган жериң жаңы жер менен Молдавановка. Ошол жерге алып барыш керек. Жанагы Сариевке окшогондорду, жанагы Роза Отунбаева, Текебаевдарды кайта киргизиш керек. Атакан Мадумаровдарды. Атакан Мадумаровду колдоп жүргөндөр, уялгыла. Теке, сенин ишиң бүттү. Жана Каныбек Иманалиевдер берге чыгып алып, 30 жылдан бери айтышпаган. Эми эмне үчүн мыйзамды көтөрүп атсыңар? 30 жылдан бери өлүп тирилдиңерби бүгүн? Ошол 30 жылдан бери Сооронбайга, Атамбаевка, Ырасого, Бакиевке, Акаевка эмне үчүн кайрылган эмессиңер ошол убакта? Ал убакта өлүп талып, Кыргызстандын баардыгын, курулуштарды, объектинин баардыгын алып өлгөнсүңөр, тоноп бүткөнсүңөр. Эми тоной турган болбой калды. Эми биз тонойбуз буларды. Кыргыз элге кайрылат элем, айланайын, 90-жылы туулган балдар, 30га чыктыңар. Эми Манастын урпагысыңар силер, айланайын, кыргызсыңар. Дүйнөдө улуу элбиз биз, сабырлуу элбиз, кудайдан корккон элбиз. 30 жыл, 90-жылы туулган балдар, 30га чыктыңар. Мен силерге аманат айтайын: агын ак, карасын кара дегиле. Мына жерде билбегениңер билгенден сурагыла. Мен Садырга айтат элем: эми курултайды киргиз. Жети облустан 453 айыл өкмөт бар, 44 район бар, 30 шаар бар. Курултайдын жөнүн баардыгын шаарга чогултуп алыш мүмкүн эмес. Мен сага айтайын, мисалы, Чүй облуска бир күн көңүл бурсаңар, эзамбылар, бүтүн органдар, президенттер көңүл бурсун, ушул жерге жалаң Чүй облустуку курултайга катышсын. Эртеси Нарынга кылып, көчмөндү көчмөн кылгыла. Көчө турган курултай кылсаңар, биз агын Көп киши оюн айтат ошондо. Ошол Таласка баргыла, биз Таласта кандай дем алгандарды айтып беребиз, Чүйдө Чүйдү айтып берет. Анын баардыгын берге айдап кел. Муну кандай кымбатчылыкта, ага гостиница керек, ага оокат керек, жол кире керек деп жаманаттуу болбогула. Менин силерге кайрылышым: жети облустун Элдин баары үнү жетет да. Желдин жети облустун баардыгына келип, ошол жерде силер барсаңар, ошол жерден жети облустун эли агын ак, карасын кара дейт. Ушул 30 жылдан бери мына бизге окшогон сүйлөгендерге сүйлөткөн эмес. Эң этеги айыл өкмөт, садиктен баштап коррупцияга кирген өңкөй дежурный аксакалдар бар. Ошолорду киргизип алган, дежурный байбичелерди киргизип алып, ошолорду мактатып отуруп, атасы жок болду. Азыр мына 30 жылдан бери кашасы чыкты булар. Эми бетке айта турган убакыт келди, эсеп китеп бере турган убакыт келди. Жана байлар, кудайдан корккула да, сырткы карызды унчукпай төлөгүлө. Те Чехияга үй салганча, сырткы Кыргызстандын карызын төлөгүлө да, анан оокатыңарды кыла бергиле. Жана миллиондор жеп алып, анан кийин кутулдук деп жүрбөгүлө. Баары бир булардан кутулган менен кудайдан кутулган жоксуңар, элден кутула албайсыңар силер. Эртеби кечпи али көргүзөбүз силерге. Макул, аксакалга бирөө чалып калды.